Саламатсыздарбы, эмеси ге ошондо программасы. Акыркы күндөрү депутаттар арасында көзү өтүп кеткен адамдарга кыргыз эли баатыры деген наам берүү демилгеси кеңири жайылып баратат. Андай наам алууга бирок кайсы бир атактуу маалчы же курулушчулар эмес, чылкый мамлекет жетекчилери же мурда башка жогорку кызматта иштегендер сунушталууда. Кайсы болбосун жогорку кызматка бир кезде дайындалгандар өзүнө жүктөлгөн вазифаны милдеттүү түрдө аткарууга тийиш болчу жана ошондойлор гана бийик даражага жетчү. Алардын айрымдары убагында жөн гана милдетин аткарып жатат деп кээде коомдук сынга да кабылган. Азыркы депутаттар же чиновниктер үчүн болсо алар ат көтөргүс иш аткарып баатырлык кылгандай болуп калууда. Кыргызстан эгемендикке жеткенден кийин Кыргыз Республикасынын баатыры деген наам 24 адамга берилген экен. Аларга акыркы баатыр экс-президент Алмазбек Атамбаевди кошпогондо 23 калат. Анын баатыр болушу жогорку наамдын кадыр баркын бир топ түшүрүп койду жана азыркы кыргыз коомунун басымдуу бөлүгү аны баатыр деп эсептемек турсун, соттош керек деген пикирде. Калган 23 баатырдын бири чабан, андан соң спикер, азыр кайрадан фермер болгон Таштанбек Акматов 3 жолку баатыр. Эки наамды ал советтик мезгилде алган жана 2013 жылы 75 жылдыгы алдында 3-жү жолу баатыр болгон. Аны санабаганда 22 баатыр калат жана алардын жарымы 11 адам же артист, же жазуучу, акын, же башка чыгармачыл кесиптин ээлери. Жалаң ушул эле факт бир топ ойго салат. Кыргыздар башкаларга караганда жалаң ырчы артисттерди гана баалайбы. Антсе эмне үчүн баатырлар арасында Болот Миңжилкиев же Сүймөн Кулчокморов жок? Ошол эле учурда артисттерди жана башка коомдук популярдуулукка жеткендерди негизинен өспүрүмдөр же турмуштун тереңине кызыкпаган, олуттуу ой жүгүртпөгөндөр көбүнчө кызыгат эмеспи? Жана ошондой эле психология эми биздин депутаттарга да жукканбы? Бирок эми алар артисттер менен акын жазуучуларды эмес, мамлекеттик жогорку кызматта иштегендерди сүйүп калгандай. Депутаттардын бири баатырларды кимдер арасынан тандаш керек деген тизме да түзүптүр. Ага жалаң гана партиянын борбордук комитетинин биринчи катчылары, жогорку кеңештин жетекчилери же совмин төрагалары кирген. Андай болсо Барсбекке, Шабданга, Мухаммед Кыргызга да наам бериш керек. Сыйлык же наам берүү ыкмасы бизде көп жылдан бери бузулган. Ким татыктуу экенин иликтеп, башты оорутуп кереги жок. Кайсы бир сынак жарыяланат. Ага ким кааласа арыз берип, өз жетишкендиктерин мактанып тизмелеп чыгат жана кийин комиссия ошол арыз бергендердин арасынан 2-3 адамды тандап, сыйлыктарды салтанаттуу түрдө ошолорго тапшырат. Бирок кайсы бир кесип боюнча өлкөдө 1000 адис бар дейли. Алардын 5-6 чыныгы чевер. Бирок сынак жарыяланганда арыздарды ал 5-6 устат эмес, башка бир 20-30 адам берет. Комиссия сыйлыкка татыктуу деп ошол 20-30 адамдын ичинен гана тандайт. Берки 5-6 чевер болсо, сынактарга катышып, арыз жазып же өздөрүнүн сыйлыкты эч качан эч кимден сурабайт жана наамсыз калат. Азыркы кыргыз эл баатырлары арасында Исхак Разаков да бар. Ага дагы бул наам көзү өтүп кеткенден кийин 2010 жылдын 29 декабрында берилген жана ал кезде коомдо эч кандай талкуу же талаш тартыш болгон эмес. Султан Ибраимовдун кыргыз мамлекет үчүн жасаган эмгеги татыктуу баалоо иретинде кийинки муундун урмат сыйын билдирүү максатында мен Султан Ибраимовго кыргыз республикасынын баатыры ардактуу наамын ыйгаруу туура болот деп эсептеймин. Эгер адам татыктуу болсо, ага жогорку наам тирүү кезиндеби же көзү өткөндөн кийинби сөзсүз берилиш керек. Башка өлкөлөрдө деле ошондой. Бирок наам берүүнү конвейерге айлантпаш керек го. Азыр болсо айрым саясатчылар мисалга Султан Ибраимовдун атына жамынып алып, атайын мыйзам кабыл алып, кийин ошол мыйзамды жамынып, туугандарына же жердештерине наам берүүнү көздөп жаткандай. Мындай мыйзам болбогондо белгилер эч качан баатырлыкка илинбей калмак. Ке ошондо саламаттагыңыздар.